Алмамбет Шыкмаматовду мамлекеттик айыптоочулар 2011-жылы Эсептөө палатасында иштеп жүргөндө аталган органга кызматтык автоунааларды сатып алуу үчүн жарыяланган тендерге киришип, тендерден утуп чыккан «Барат Люкс» деген компанияга жубайынын автоунаасын кымбат баада сатып, ал аркылуу 3500 доллар акча өнөп калган деп айыптап жатышат. Бирок сот жүрүшүндө көрсөтмө берген күбөлөрдүн айтымында, Шыкмаматов аталган тендердик комиссияга катышкан эмес. Так как был кворум юридический, мы без одного члена тендерной комиссии имели право вскрыть тендерные документы. Вы сам подписывался? Все члены тендерной комиссии, я говорю, кроме Шыкмаматова, так как он отсутствовал, подписывали. И претенденты поставщиков тоже подписывали. Сот жүрүшүндө экинчи күбө болуп келген Эсептөө палатасынын мурдагы аппарат башчысы Төлөгөн Чормонов кант диабети менен ооругандыгын айтып, 6 жыл мурда болгон окуяларды жакшы эстей албайт экен. Анткени анын тергөөдө берген көрсөтмөсү менен сотто берген көрсөтмөсүндө чоң айырмачылыктар бар экендиги айкын болду. Непонятно, вас спрашивают, вы принимали участие в тендерной комиссии? Если вы член тендерной комиссии, вы принимали участие в решении тендерной комиссии? Я же ответил. Нет, вы не ответили. Скажите, да или нет? Не могу я так сказать. Почему? Потому что не помню. Как не помните? Вот так. Где надо, вы помните, а где не надо, Нет. присылайте знак. Нет, я говорю всю правду. Мне врать нечего. Раз моя подпись стоит, я принимал участие в тендерной комиссии. А каким образом? Вот заходил, может, подписал, вышел. Я не мог вспомнить из-за того, что кто где сидел. Вот из-за этого мне весь все вопросы. Кто где сидел, это абсолютно. Возможно, меня не было там. Нет. Но я заходил, подписал. Хватит мне этого. Вы сейчас суду ответили, что вы принимали участие Да. в тендерной комиссии, да? Тогда скажите второй вопрос. Тендер как такой был или не был? Раз подпись стоят, значит, был. Был. Тендер был, да? Ну вы скажите суду, что тендер был. Я как член тендерной комиссии принимал. Я сказал, как есть. Мне А как врать, есть? мне врать нечего. Бояться нечего. Вас тоже не боюсь, никого я не боюсь. Мне врать нечего? Нет. Мне врать нечего. Я говорю, как есть. Я сказал правду. Я сказал правду. Вы нас не мучите. Вы, Вопрос задавайте. вы уже дали показания разные, ложные показания дали. Төлеген Гапарович, за вас мы троем страдаем, а вы дома с своими детьми. Төлеген Гапарович, вы же образованный, хороший, интеллигентный человек. Поэтому вам надо. Три показания дали, все не сходится к одному. Төлеген Гапарович, вы же взрослый человек. Вопрос задавайте, конкретно. Ну, отвечайте, пожалуйста. Откуда вы знали? Вот, мы троем занимались этим коррупцией. Если мы с тобой не разговаривали, Шыкмамат не разговаривал, Юксел не разговаривал, откуда вы знали, что мы занимались коррупцией? Я имел в виду не только вас. Аудиторы сами занимались. Я не занимался этим вопросом. Не имел в виду. Как надо было? Вот так и говорю я. Нет, вы совсем другой же даете. Ну, сейчас я говорю так. Тогда, может быть, ну, не знаю. Ошондой эле сот отурумунда күч органдары тарабынан күбөлөргө басым болгондугу айтылды. Тергөөчүлөр күбөлөрдү депутат Алмамбет Шыкмаматовго каршы жасалма көрсөтмө берүүгө мажбурлашкан. Мен ушундай кылып жазып кой деди, то что Алмамбет Насырканович сени жөнөттү деп дейт депчи. Жазбаса болот. Просто ошо өзүм да сферада иштейм, анан корктум, жолдош, сөзүн ачыгы. Эмнесинен коркуп? Сизден корккондо ушундай жазып койгон атат, анан анын каты жазгандай. Ошо коркутуу сезим келген да мен жакты көзөчү. Жок, ошо коркутушкан, ушундай жазып кой деп. Жок, жазып кой дегенден да коркутканда айтат да: сен моундай кыласың, мындай кылсаң, моундай болот. Просто сен ушул жумушуңду билебиз, ушинтип жазып кой дешкен да, анан ошо жазып бердим ушинтип. Сот жүрүшүнө келген ар бир күбө Алмамбет Шыкмаматовдун күнөөсү жок экендигин тастыктап беришти. Ага карабай, оппозициячыл депутатты жалган көрсөтмөлөр менен каралоо аракеттери жүрүп жатат. Эки күбө ошо тергөө органдары Шыкмаматовго каршы показания бер деп кыйнашкан, бирок биз уятыбыздан баягы коркуп показания бербей койгонбуз деп айтышты. Мен ойлойм, эми эгерде сот ушундай тартипте ачык, мындай журналисттердин, массалык маалымат каражаттарынын байкоосу, көзөмөлү менен болуп турса, мен ойлойм, бул жерден баардык чындык чыгат. Депутат Алмамбет Шыкмаматовго Кылмыш жана жаза кодексинин 303-коррупция беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. А бирок эл өкүлү өзүнө козголгон кылмыш ишин саясий куугунтук катары сыпаттап келүүдө. Зарылбек Шермаматов, «Сентябрь».